Атай мен таза суу боюнча Ташкумуш шаарлык комиссия жөнөткөм. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаевдин Жалал Абад облусунун эли менен жолугушуусунун кезеги бүгүн Ташкөмүр шаарында уланды. Жыйынга жалпы 300 чукул жаран катышты. Ар бир экинчи жаран таза сууга болгон муктаждык туурасында айтышты. Таза суу үчүн нарын боюнча суу таза болбой атат. Канчалык таза суу так берген менен колдо бар адамдар сууну булактардан же бир магазиндерден артезиялык сууларды сатып алып ичип атат, биздин суубуз ичкенге жараштуу болуп калатат. Ушул маселени чечип берсеңиз. Урматтуу Ташкент шаар тургундары, чыдап турулар, эми бул баягы 4 млн $ евро келип атпайбы азыр таза суу боюнча? Ал жерде биз капиталды кылабыз, анан кийин азамат бул жерде Ташкент шаарда канализация проблема. Канализация боюнча дагы бир капиталдык кириш керек болот бул жерде. Ошону да көзөмөлгө алып, анан сиздер сунуштарды бердиңер. Урматтуу президентибиз курултайда көтөрүлгөн маселеди айткан. Эртең барып ушуну тактап, жок кылып, мага жообун бергиле деген. Атыркан Шералиева жыйында Ташкөмүрдөгү кристалл заводунун уу калдыктар сакталган жайында жарылуу коркунучу туурасында көйгөйдү көтөрдү. Эгерде калдык сактоочу жай жарылып кетчү болсо, чөлкөмгө чоң коркунуч жаралат деп кооптонот. Баягы кайдыгер болсок, билбесек бул көйгөйдү жашай бермекпиз да. Бул мына канча жыл мурда эле 40 миллион бөлүндү, 40 киши окутулуп атат, мына бүтөт, мына антет деген да. Эми Кудай өзү сактасын, анын бетин нар кылсын. Кокустан жарылып кетип бир катастрофа болуп кете турган болсо, Фергана өрөөнүндө ушу 60 000 киши жашай турган болсо, 60 000 кишинин тагдыры, может 70 000, может 50 000 кишинин тагдыры турат да бул жерде. Адам өмүрү азыр эң кымбат го, бардык нерседен кымбат го. Мен ошону айтып жеткизе албай жатам. Кабинет министрдин тескемеси чыккан 295-Т. Тескемеси анын негизинде өзгөчө кырлар министрлигине жүктөлгөн. Бул жерде азыркы мезгилде өзгөчө кырлар министрлиги тарабынан кристалдын ичиндеги уулуу заттарды аныктоо, ошондой эле ошону заластандыруу боюнча иш чара жүргүзүлүп жатат. Бүгүнкү күндө өзгөчө кырлар министрлиги тарабынан ТО жасалып 3 300 000 сомго жасалып, азыркы мезгилде Россия Федерациясы менен келишим түзүлүп атат. Себеби аны аныктап, анан ошол жерден алып чыгып кетүү боюнча. Бул тескемеде 2024-26 жылга чейин ошол зыяндуу заттарды заластандыруу иш чарасын жүргүзүү деген маселе бар. Жергиликтүүлөр ошондой эле балык өндүрүүдөгү көйгөйлөрдү ортого салышты. Балык чарбалардан чыккан калдык сууларда ичкен жарандар ден соолукка зыян келтирип жатканына нааразы. Чарбалардын калдык суулары түз эле нарын дарыясына куюлуп атат. Бул деген бул акыркы статистиканын маалыматы боюнча, 70 жылдын маалыматы боюнча оорукчандар, аябай оорукчандардын саны көбөйүп атат. Эми ушуну жогорку кеңештин депутаты Мамасадыков кеткен сайын, эл менен жолуккан сайын биринчи ушул глобальный маселени көтөрөт. Бирок эч кандай натыйжаны биз көрбөй жатабыз. Туура экономиканы дагы көтөрүш керек, аны биз туура түшүнөбүз. Бирок элдин дагы ден соолугуна зыян келтирбеш керек. Сиздер коомдуну болотканын мен түшүнүп атабыз. Аны дагы биз медиктер менен дагы экологтор менен баардыгы биз сүйлөшүп тактап, анан кийин биз чечим чыгарабыз. Эркин микрофон форматында өткөн жолугушууда жарандар, көчөлөрдү асфальттоо, канализация, көп кабаттуу үйлөрдү куруу, жайыт маселеси, Гербен Ташкөмүр жолунун курулушу, жумушсуздук сыяктуу бир катар маселелерди көтөрүштү. Президентибиз сиздерге келип барып, ошол именно шаар боюнча сүйлөшүүлөрдү жөнөттү. Эгерде кандай маселе болбосун, сотто болобу, прокуратура тиешеси болобу, социалдык багытта маселе болобу, экономика багытта маселе болобу, ушунун баарын биз бул жерде өкүлдөр протокол жазып атабыз, протокол түшөт. Азыр бул жерде мына мамлекет органдарына келген жетекчилер сиздер дагы өзүңүздөргө тиешеси болгон суроолорду жазып, өзүңүздөр дагы жазып, анан кийин сиздер ошол боюнча жооп берип туруңар. Жоопсуз калбаш керек.
Айтылган маселелер боюнча тармактык министрликтердин өкүлдөрү жеринде жоопторду беришти. Мындан тышкары берилген ар бир суроолор протоколдук тапшырманын негизинде аткарууга алынып, жыйынтыгы боюнча маалымат бериле тургандыгы белгиленди. Диана Райымжанова, Буркамбек Матов, Ташкөмүр шаары.